Ассаламу алейкум, туугандар! Бизде экинчи Kia Optima. Optimаны көргөндө ооруйм дегендерге жөнөтүп койсоңор, туугандар. Мына, Kia Optima, туугандар, 2018, эки турбо, 245 аттын күчү бар, туугандар. 2018, эки турбо, пробег 170 000, туугандар. Машинеде данный момент эч кандай вложение жок экен, технический дагы, мотор, коробка, ходовой бар, жок в идеале дейт. Бесключевой доступ бар. Буларда жок нерсенин өзү жок, туугандар, баары жок бар бул машинелерде. Передний обогрев, задний обогрев, передний даже обдув сиденье болот, электронный сиденье, туугандар. GT Line, короче, бир сөз менен айтканда, билген билет. Оптиманы көргөндө ооруйм дегендерге жөнөтөсүңөр мунучу. Задний шторка, туугандар, кара кожаный салондо, салондордун абалы жакшы, жыртылган тытылган жерлери жок, туугандар, машинеде. Машиненин баасына келсек, туугандар, 1 490 000 дейт, жакшылап түшүп берем дейт. Машинени аласың, айдайсың. Кузовду көрүп турасыңар, ровный, туугандар. Ээсинин айтымында, айтып атам го, эч кандай вложение жок экен, туугандар. Аласың, айдайсың. Бул машинелер Москвада комфортто иштесе керек, Екатеринбургда комфорт плюс, туугандар, комфорт плюста иштейт. Башка шаарларда, не только Екатеринбургда, башка Санкт Петербург менен Москвада гана комфортто иштесе керек, башка шаарларда комфорт плюс. Мультируль, лепесток, двухзонный климат контроль, круиз контроль, слепая зона, баары жок бар да, туугандар. Большой монитор, беспроводная зарядка, туугандар. Машиненин баасын айттык, айта турган жерин мактаганга бир Алла татыктуу. Темир, номерлерин калтырабыз, чалгыла, байланышкыла, сурагыла, алгыла, мингиле. Ассалам алейкум.